Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Ушул кулун сатылат. Тай, күрөң түстө өңү, кочкор тумшук, башы жаныбар, дөңпешен экен да жаныбар. Бастырчы, жетелегенге анча көнүп калды, туугандар. Тайдын бойлору бийик экен, туугандар, карагыла. Сөөктүү тай экен өтө. Көкүрөктөрүн да көргүлө, мына, туугандар. Көкүрөктүн формалары, буттары төрт казыгы тең таза, туугандар. Буттары, аркаңкы бир буту ак экен. Башын бир жакындатып көрсөтүп коеюн. Сөөктүү жылкы экен да, туугандар. Келечекке мына ат кылам деп ниет кылгандар болсо, көрсөңөр жакшы экен. Негизи, чынын айтканда эле, жакшы, сөөктүү, чоң боло турган жылкы экен, туугандар. Узундуктарын дагы байкасаңар болот. Сыны дагы жакшы экен, туугандар. Мына, акырын азыр арка жактарынан бир көрсөтүп берейин. Сооруларын карагыла, чатаяктары. Баазына келсек, туугандар, баасы 160 000 экен. Кеми бар экен албетте. Жаныбар чоң тай, действительно чоң. Баштары дагы аябай сонун экен. Дөңпешене кабактарынан мындай карасаңар, туугандар, билинет. Кабак башын да жакшылап тартайлы. Анча мынча саяпкерлер бар экен, туугандар, башынан сындап билген. Ошого башын да жакшылап көрсөтүп коелу. Баасы айтылды. Дареги Бишкек шаары, Ала Мүдүн району. Ушул тай кимге жаккан болсо, номерлерин калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар.